Байсар уулу Кыдыр аке 1843-1926 жылдары Кыргыздын Бугу уруусунан чыккан коомдук ишмер. 1861 жылы 18 жаш курагында болуш болуп шайланган. 3 жылда бир болуучу шайлоого 6 жолу менен катары менен болуштук кызматка шайланып, 18 жыл болуш болгон. 1913 жылы Жетису областынын Каракол уездинен өкүл катары Ак падыша Романовтордун бийликке келишинин 300 жылдык тоюна катышып, падышага Жолборсун терүү баласын белекке берген. Падыша Кыдыр акени Анна лентасына тагылган юбилейлик алтын медаль менен сыйлап, ага полковник чинин ыйгарган. Кыдыр аке Жетису областынан жалгыз Россия империясынын мамлекеттик думасына делегат катары катышып келген. Кыдыр аке элге журтка карамдуу, кечипейил, зээндүү, чынчыл, даанышман көрөгөт жан экен. Анын айткан дегенин эл эгеримеке кылбастан ар дайым калкты артынан ээрчите алган. Ат таптаган саяпкер, куш салып таяган агыткан аңчы, мал жанга баа берген сынчы, комузду мунга келтирген күүчү, уурук сүрүштүргөн санжарачы да болгон экен. Кыдыр аке 1843 жылы Ысык көлдүн Сары жазындагы Байыш жайлоосунда Дүңгүрмө конушунда туулган. Демек ал Ысык көлдүн акелеринин улуусу Алдаяр уулу Мойт акеден 100 жылдан кийин жарык дүйнөгө келген. 1916 жылы өркүн окуясы учурунда Ысык көл өрөөнүнүн бардык айылдары Кытайга качканда, Кыдыр аке Орусия империясындагы өзүнүн баркынын бийиктигине байланыштуу өзү жашаган Кереге таш, Сары камыш, Кайырма арык жана башка конушу айылдарды орустардын куугундугунан аман сактап калган. 1993 жылы анын 150 жылдыгы белгиленип, Кереге таш айылынын четинде бийиктиги 16 метр келген күмбөз тургузулган.